Бул Ош медицина окуп жүргөндө атын Турабаева акем отурат. Анан мен эң жакын, тирүү көргөн ушу карбалас менен атам, 2 жашында менден, бирок экөө үйрөткөн баары мага. Кечээ биз кылтылдаган калтар элек, кумары кыз оюндан таркай элек, кызыгын турмуштун көп көрсөк дагы, кырмызы кызылдаанын байкай элек, кыраңда ойноп жүргөн кызгалдактуу, кылчактап көп караган кыздар жакты, күлпөттүү жаш курагым, кайда калдың? Кызылы илябинин кыздай таттуу. Мына, иляби дегенде эле айтып турат өзү каяктан экенин. Бир сөз менен кетип калат. Анан эми Атакул өзү суфий акындардын мекенине чукул, Сади, Хафиз, Жами, Омар Хайямдын мекенине чукул чоңойгон. Ошон үчүн мына ырлары сырдуу, мындай жыбылжып аткан жайыккан дарыядай купуя табышмак. Анан бир тамаша айтып коеюн, ал тамашасы болбойт. Бул баарын Карабас Бакиров уюштурчу. Анан бир үчөөбүз бир кыздарга охота кылганбыз илгери, эжеке. Анан үч кыз менен бир жерге барып алып, анан жайыттарга чыгып кайра келсек эле, Атакул акем эмне кылып атат дебейсизби? Бир Жигули туруптур да караңгыда. Жигулинин маңдай жагында кыз турат, багаж жагында Атакул турат. Атакул бияка жылса, кыз бияка жылат, кыз тияка жылса, Атакул. Ушундай да назик адам болот экен деп таң калгам да биринчи Атакулга. Ушу поэзиясынын баары ушундай. Ана бул каяктан мөмүштөн ырдап жазып алган деп таң калдым. Жана мына илябиң экен да, жана илябиң экен. Мынау акындын фантазиясы, кыялы деген эч экен. Ушундай да. Анан жазсак, акындын баары ошону көргөндөй жазабыз да. Жок, акындын жүрөгү деген ошондой болуш керек. Акындын фантазиясы, кыялы деген ошондой алып учат. Тоолорго алып учат, сүүлөргө алып учат, Омордун кайыгындай деңиздерге алып учат. Ушундай да. Анан Атакул, мына дос болуп жүрдүк. Баягы эле Атакул экенсиң, баягы эле биринчи ырлар жыйнагың дагы ушундай болчу. Биз ошентип жата калып окуп, жазыбызга жазда окугандай эле. Аманжыр аке, досум, дайыма ушундай лайлектин, мен мынабу лайлек деген жердин, лейлектин турналары дегенди, мына поэзиянын, адабияттын күчү. Мектепте жүргөндө Курманалы акенин ыр сабынан окуп алып, лейлек деген бир жанагы 1001 түндөй бир жер экен деп элестеткем да, ушундай бир ажайып жер деп, көрбөйсүзбү? Кийин барсам, чын эле ошондой экен. Мына өзүң лейлекти бүт дүйнөгө болбосо дагы, мына биздин кыргыз элине, Ала Тоо боюнда дагазаладың. Анан дайыма ушул алдыкы баягы формаң, баягы эле жүрүшүң. Анан ырларды окуганда мына мындай да, өзүңдүн оозунан окусаң, кандай сонун. Аман бол.